Мына келген күндөн баштап, сен менен таанышкандан баштап сага миң мартем ыраазымын, балам, ыраазыбыз. Мен мынакей ушинтип ушунча элди, ушунча адамды мынантип башкарып, бириктирип, башыбызды бириктирип, мынантип ушул жака алып келип ажыга. Кудайым сага да ден соолук берсин. Амин. Бала чакаңа эгедар бол. Амин. Ушу үй бүлөң менен, ата энең менен, туугандарың менен, Амин. эли журт тынч бол. Амин. Дайым ушинтип чаркылдап эле жүрө бергин. Амин. Ушундан ушуңан жазбагын. Амин. Элге кызмат кылып, Алладан кайтсын. Амин. Алладан кайтсын. Аллаху акбар, айта келсин. Ушу бизди ажылык кылып, умурага алып келгениңе сага миң мертебе шүгүр. Амин, амин. Сенин апаң менен абаңга Алла ыраазы болсун, сени Амин. ушундай даражага жеткиргениңе. Балдарыңан ушундай сага жакшылыктарды кайтарсын Аллахым. Неме тилесең, максатыңа жетсин. Сени жамандардан адаштырсын Аллахым, Амин. жакшыларга жанаштырсын. Ушинтип эл үстүдө кызмат кылып жүрө бергин. Амин, амин. Аллаху Аллаху акбар, Алла ыраазы болсун.